Кош, Мурат жоокер жигиттин жаркын элесине арналат. Чачтары кара болчу, каштары кара болчу, өзү да кара эле. Кылтыйып жаңы чыккан мурутундай солкулдаган кырчын боз бала эле. Кызматын өтөп бүтүп, кетээрине жарымай калган эле, араң эле. Кетээр күндү, туулган жериңе жадырап жетээр күндү күтчү, ооба, күтчү. Бирок чек аранын ар жагынан душман огу бир күнү тарстей түштү. Кызмат бүттү, баары бүттү. Бир күндө учуп жеттим, айрылуунун, кайгыруунун күчүн сездим. Ылайык айтар сөздү таппай турам, жазылбаган барактай актай турам. Жүрөктү мыкчыйт суроо, сезимди каптайт кайгы. Эстеликке үйдөгү жашын төккөн апасына досу мага кетирген узун кыска каты калды. Жибербей калды бир кат ашыгына. Кыздыкындай мүнөзү сиңип калган, кара тору элеси сиңип калган. Бул каттары куудум эле тынчтыкты самап учкан Пикассонун куштарынын канаттары убакыттын өтүшү эмес, сагынычтын күчүнөн саргайып кеткен анын барактары. Кайран жигит, кайран жигит, капилет алыстады, көздөрүбүз издешип табышпады. Көздөрү карап жатты кең асманды. Жаап койдук, жаап койдук. Кара булут каптады көк асманды, асманды эмес, каптады кабактарды. Ичи ачышат, жоокер жигит жылдыздай жашап өттү, жалп этпей жарк деп өчтү. 20 жыл тирүүлүктүн тузун татып, өлүмдүн арабасы менен бизден түбөлүккө көчүп кетти. Залп атып автоматтан, тумактарды колго алып, кош айтыштык кечиресиз апасы талып жаткан жалаң гана эркектер тобубуз менен көрүстөнгө көм кайттык. Ноябрдын муздак жели шибеңдеп мээге тиет, адамдардын жашын алган жамандыктын жакага жармашканы жанга тиет. Түнкү асманда жылдыздар учуп күйөт, күйөткө алдырбачы курган жүрөк. Жер үстүндө ырдалып бешик ыры, өлүмдү өмүр жеңген, согушту тынчтык жеңген. Күрөш жүрөт, күрөш жүрөт.